Эле сай алтай жерлердин бул эгеси болгон эл кыргыз. Аруң эл болуп аталып, ааламда бир кезде төрөсү болгон эл кыргыз. Жер дегени буруттун ала тоонун бейиштей жакасы болгон эл кыргыз. Ааламда далай элдердин даң атасы болгон эл кыргыз. Бежинге сайып туусун берен болгон эл кыргыз. Эчен жоонун ийлеген, эңкейип башын ийбеген даңерен болгон эл кыргыз. Дүйнө тааным илими да терең болгон эл кыргыз. Кең пейили жайыктай кенен болгон эл кыргыз. Карап карап олтурсаң, колунда бар уздара чебер болгон эл кыргыз. Жаңырган жылы буйруса, жалаң жакшылык менен ынтымак талашалы, кел, кыргыз. Жакшылыктын өзүнө жанашалы, кел, кыргыз. Келаткан жылы буйруса, кемибей жаша сен, кыргыз. Эми калкыма келди жаңы жылың, андан айтылсын бизден жаңыңыр. Жаңы жылдан акындар айтып өткөндөй, эң акындар өзү төккөндөй, элибиз эсен болсо экен, жети область кыргыздай жерибиз эсен болсо экен, чек ара деп аталган жер чегибиз эсен болсо экен, майдаланбай урпагы тегибиз эсен болсо экен. Ай тора жолукаң аттанган агалар болсун ыймандуу, түндүк түштүк бөлүнбөй, акелер менен байкелер, абалар болсун ыймандуу, арасында жүрүшкөн, креслону сүйүшкөн балалар болсун ыймандуу. Анткени ошолор болсоң ыймандуу, өң ордобуз болот мыйзамдуу. Эми кагылайын, апалар, кагылайын, аталар, жаштарга тийип турса экен жалпылап берген батаңар. Мына Акматбек балаң айткандай, болбосо Кубат балаң айткандай, быйыл залкарлардан айрылып, зар какшадык кайгырып, асылдардан айрылып, арманда калдык кайгырып. Эмиң андайдан такыр болбосун, андай жамандык деген болбосун, жалпыңарды кыргызым жараткан өзү колдосун, куруткан күндөр болбосун, Кудайым өзү колдосун. Арубакта кыргызда те чалкып жаткан төрдөгө тоолор эсен болсо экен, жыл сайын барып жарылбай зоолор эсен болсо экен. Айтор, калкыңар эсен болгула, ушул жерден олтурган жалпыңар эсен болгула, президенттик шайлоого барчуңар эсен болгула, кыргыз элди түз жолго салчулар эсен болгула, карапайым калкымдан жыл күн сайын барып кабардың алчулар эсен болгула, намысына кыргыздын тургандар эсен болгула, пандемия маалында пайдасын элге тийгизип, карапайым эң элиме ак көңүлүн ардактап бургандар эсен болгула. Арубакта калкыбыз ушул жерде жалпыбыз, жоголбосун наркыбыз, жоголбосун салтыбыз, эң ардактаган дүйнө эле жоголбосун баркыбыз. Анткени карап олтурсаң, биз да сапаттуу кыргыз бололу, салтыбызды жоготпой, нарктуу кыргыз бололу, наркыбызды жоготпой, баалаган дүйнөң элдери баркыбызды жоготпой, кандай сыноо болсо да ынтымак менен баарыбыз бири туралы тоготпой. Элимде болсун ынтымак, жалпыңда болсун ынтымак, халкымда болсун ынтымак. Анткени ынтымактын артында нечен деген жакшылык келип турат турбайбы, жакшылыгын элдерим көрүп турат турбайбы. Арубакта да кыргызым эң уланган бойдон түз жолго түшө берсең болгону, анча мынча сыноого түтө берсең болгону. Эми кум төрдөй болгон кенибиз, быйыл карап олтурсак кум төрдөй болгон кенибиз, улутташкан жыл болсун, карапайым калкымдын жашоо менен турмушу дурусталган жыл болсун, ак калпак кыргыз калкымдын укканы дайым ыр болсун, ортоңуздарда сый болсун, кыргыздын ар бир уулу кыйла жерден кызмат кылышкан арубакта тың болсун, айтор ынтымак болуп калкымдан ынтымагыбыз чың болсун. Анткени илгертен бери келаткан ой, быйыл залкарлар кетти. Кеттиң өмүрдөн, дайрадай болуп океан чалкарлар кеттиң өмүрдөн. Ал жагы болсун, ал жагың ой. Эми жакшылык деген Кыргызстан уланып турса болгону, жакшы иштер болуп өлкөдө, ага тууганга калкыбыз кубанып турса болгону. Айтор, таза болсун кыргызга жаштардын дагы ойлору. Эми ушул жерде карачың, Акматбектей акын бар, кубаттай болгон акын бар. Эң артыбызда дагы да далай чыкчуң асыл бар. Арубактан ушундай жаман оору баспасын, жалпыңды Кудай сактасын, кырсык деген баспасын ой, баарыңды кыргызым Кудай сактасын.